Эми сиздер мына ушундай модулдук үйлөрдү ушул эле жерден курдуруп, бетондон куйдуруп, анан транспортировка кылып Кыргызстандын бардык жерине алып барып, койдуруп, ремонтуну бүтүрүп жашай берсеңиздер болот. Жакшы түшүнөт экен, ошонун үстүнө эле 2 блокту отургузганда 2 кабаттуу особняк арматуралар салынып токулат экен. Камыттары дагы ошого ылайык болот экен. 9 балга туруштук берет турчу үйлөр. 9 балга. 9 балга туруштук берет. Машалла. Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн сиздерге дагы бир ачылышты сүйүнчүлөп көрсөтөбүз. Кыргызстанда, Бишкекте Royal Safa деген компания ачылып, ал мына ушундай модулдук бетон үйлөрдү куруп сата баштады. Эми сиздер мына ушундай модулдук үйлөрдү ушул эле жерден курдуруп, бетондон куйдуруп, анан транспортировка кылып Кыргызстандын бардык жерине алып барып, койдуруп, ремонтуну бүтүрүп жашай берсеңиздер болот. Кааласаңыздар, мындан үй жасап жашаса болот, же болбосо коммерциялык имарат кылып, муну дүкөн же башка багытта офиске иштетсе болот. Мунун багыты көп. Негизи модулдук көчмө үй деп аталат. Размерлери дагы ар түрдүү. Бул жакта мына 4кө 8лиги бар, анан 3,5га 7лиги бар. Азыр 2 размерде модулдук үйлөр курулуп жатат. Мен азыр Royal Safa'nın öndürüşünün дарегин сиздерге түшүндүрүп айтайын. Бул дарек Бишкек шаарын түндүк батыштан айланып өткөн объездная чоң трассасынын бою. Мына, бул объездная чоң трасса, бул жагы Дордойдон келет. Дордойдон күн батышты көздөй келе жатканда, Махатма Ганди менен ылдый түшкөн жерде, Сезге өткөн жерде айланпо бар. Андан кийинки кесилиш, бул юбилейная менен кесилиш, тагыраагы жогору Пригородныйдан түшкөн көчө менен объездная кесилишкен жерде бурчта турат тугандар. Ушул жерге келгенде өзү өндүрүштү көрөсүздөр. Мына ушул коро тосулган чоң кран турат. Ушул кранды эске алып келе бересиздер. Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы меморандум келишимге ылайык түзүлгөн ачылган компания. Өндүрүш башталды. Үйдү келип ушул жерден көрүп кетсеңиздер да болот, жүктөп кетсеңиздер дагы болот. Азыр жүрүңүздөр. Мен эфирге ушул Royal Safa компаниясынын өкүлү Салтанат эжекебизди тааныштырайын. Салтанат эжеке бизге бүгүн ушу модулдук бетон үйлөрдү айтып берет. Сиздер назар салып, сураныч аягына чейин көрүп туруңуздар. Видеого лайк басып, комментарий жазып, ушул видеону башка жалпы мекендештерге бөлүшүп туруңуздар. Анда кол чабыңыздар менен Салтанат эжекебизди эфирге чакырам. Келиңиз. Саламатсызбы? Сизге микрофон тагып берейин, Кана биздин көрүүчүлөр менен бир жакшылап саламдашып коюңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар? Royal Safa бул быйыл жаңы түзүлгөн компания экен, Быйыл 2024-жылы жаңыдан ачылып жатабыз. Кыргызстан жана Түркия мамлекетинин меморандум келишим негизинде быйыл ушул монолит бетон заводун ачып жатабыз. Эң сонун. Кудай жалгасын, элибизге кут болсун. Негизи бул технология ошо өнүккөн Европа өлкөлөрүндө, ошол эле Түркия өлкөсүндө, жакынкы Кытай өлкөлөрүндө бар технология экен, Ооба, бар технология. Бизге эми келди да. Бизге эми быйыл буюрса келип атат. Буюрса алдыда дагы чоң проектлерди, чоң үйлөрдү салабыз деген үмүттөбүз. Эң сонун. Анда баштадыкпы? Жүрүңүздөр, көрсөтөлү. Мисалы мына, муну эми сыртка ушу өндүрүштүн, заводуңуздардын алдына жол боюна офис катары куруп атыпсыздар, Бул офис болобу? Сатуу бөлүмү дагы куруп атабыз, анан образец үлгү катары дагы элдерге көрсөтүп беребиз. Элдерге түшүнүктүү болуш үчүн кандай курулса ошондой гана коебуз. Элдер ушул модулду көрүп, анан буйрутма берип, жүктөп кетишсе болот. Бул толук бетон. Толук бетон. Мына. Аягы катуу го, Бул абдан бекем орнотулат. Бунун ичине сөзсүз түрдө арматура менен бекитилет. Арматура, сеткамактар салынып бүт өзүнүн нормасы менен болот дейм, Нормасы менен нормага жооп берет. Бунун стенанын калыңдыгы 15 сантиметр болот. 15 сантиметр. 15 сантиметр. Мына бул калыңдык да, бул 15 сантиметр. Бардыгы ушундай 15 сантиметр болот. Мунун бийиктиги Полдон потолокко чейин.
Полдон потолокко чейин 3 метр 10 сантиметр болот. 3-10. 3-10. Жакшы стандарт эле экен да, туура. Узун туурасы бизде 2 гана түрү бар. 8ге 4 метр жана 3,5га 7 метр. 3,5га 7. Демек 8ге 4 болгондо бул 32 квадрат болот, а? 32 квадрат метр болот. 3,5га 7 24,5 24 метр. Почти 25 квадрат болуп калат экен, а? Мындай орто эсеп менен алганда. Азыр эми ушул үйлөрдү мына эми кран менен көтөрүп, транспортировка кылып, баягы оор жүк ташуучу унааларга жүктөп туруп, анан Кыргызстандын кайсы жеринде болсо дарек жүзгө алып барып коебуз да. Ооба. Даяр Ооба. дуалдуу үйдү, туура. Бул азыр канчадан сатылып атат? Квадратына сатасыздарбы же дааналап сатасыздарбы? Өзү баасы канча? Биз кардардын буйрутма берген көлөмүнө жараша эсептейбиз негизи. Эгер канча терезе эшик заказ кылат, ошо канча эшик терезеси көбүрөөк болсо, анда бир аз бул модулду санына жараша дагы скидка кылабыз. Эшик терезе көбүрөөк болсо мындай пустата көбүрөөк болот дагы, арматура менен бетон азыраак куюлат. Анын үйдүн баасы дагы ылдыйга түшөт. Баасы ылдый түшөт жана көлөмүнө санына жараша. Эгер көбүрөөк буйрутма берсеңиздер, биз сөзсүз түрдө арзандатуу кылып беребиз. Азыр канчадан, мисалы ачык айтканда, квадраты канчадан түшөт ушул үйдүн? Сөөгү мындайча. Негизи квадрат метрин $150 деп айтып жатабыз. $150 баа коюп атасыздар. Бул баштапкы баа. Бирок биз жаңы ачылып жатканга ылайыктуу биз 1 ай скидка кылмакчыбыз. Акция Кылмакчыбыз. Өзүңүздөрдүн атыңыздардан. Өзүбүздүн жана Тез кабардын да атынан келсеч. Тез кабардын атынан дагы акция кылабыз. Ар бир блокко $300 акция кылабыз. Кол чабуулар. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, кечиресиз. Кадырыңыздар бар, сыйыңыздар бар. Көрдүңүздөрбү? Мына биздин урматыбыз үчүн, сиздердин урматыңыздар үчүн акцияга байланыштуу мына ар бир блоктон $300 сентябрь айы ичи акция кылып берди. Сонун сүйүнүп калдым. Ошондуктан чалыңыздар, келиңиздер, көрүп кетиңиздер, жана буйрутма бериңиздер. Сатуу бөлүмү ушул эле жердеби же шаарда дагы барбы? Бишкекте. Сатуу бөлүмү Бишкек шаарынын Акылбекова 66 кеңсесине келип, чалып, буйрутма берсеңиздер болот. Биз жана ошо буйрутманын негизинде өзүбүз эскиздик долбоорду чийип, даярдап беребиз. Компьютерде проект даярдасак да болот, а? Мисалы, бир этаж үй, мынча комната болсун, мынча комната болсун, мынча квадрат болсун, формасы мындай болсун деп эскиздик чиймесин сиздер даярдап да бересиздер. Кардардын өзүнүн каалаган размерине жараша ошол модулдарды биз коюп даярдап беребиз. Любой форманы чыгарса болот. Ар кандай форманы. Ар кандай. Эң жакшы, шаарда кеңсесинин дареги Акылбеков көчөсү 66-дарек, Болжол ТЭЦтин жанындагы Неман дарыканасынын маңдайында болуп калат. Бир аз ичкериге кирерсиздер, ошол Болжолго бара берсеңиздер болот. Демек, мына бул азыр 8ге 4, 8ге 4. 8ге 4 32 чарчы метр. 8ге 4 да бул жерде турат. Көрсөтүп койсоңуз. Наркы дагы. Наркы бул 3,5га 7. Бул 3,5га 7. Бул 3,5га 7. 3,5га 7. 25 квадрат экен. Ал эми бул жакта болсо азыр орнотуп атат туугандар. Көрүп койсоңуздар болот. Бул 4кө 8. Келиңиздер, ичкери кирели. Мунун эшигини нарактан, бияктан, нарактан, тиги жактан ачса боло берет экен. Так, мынакей. Кааласа мындай үстү жагын жана лестница чыгарганга ачып койсо деле болот экен. Бул жери тепкич чыга турчу жери. Биз өзүбүз дагы тепкичтерди өзүбүз жасап беребиз, же болбосо кардар өзү каалаган темирден ширетип балким өзү жаза алат, болбосо биз өзүбүз да жасап беребиз. Болот. Бирок тепкич бул блоктон тышкары баага айланып. Ал өзүнчө. Ооба. Сонун мына дуалдын түздүгүн караңыздар. Бул эми баягы өзүнүн калыбында куюлду да, азыр ичкери кирип мен калыбын дагы сиздерге көрсөтүп берем. Алыстабай туруңуздар ошон үчүн. Кимдир бирөө бул блокту, модулдук үйдү буйрутма берип атканда эшигин бул жактан ачып бер дейт. Кимдир бирөө терезесин бул жактан ачып бер, же эшигини бул жактан ачып бер дейт. Ар кимге ар кандай. Туура? Ошого жараша кеткен расходду эсептеп, анан сиздерге бир жакшы баа коюп, сентябрь айы ичи ар бир блокко $300 биздин атыбыздан, өздөрүнүн атынан акция кылып, баягы арзандатуусун дагы жасап берет экен. Сүйүнүп калдык. Азыр заводдун ичине кирели. Калганын дагы сиздерге мындай түшүнүктүү кылып баяндап айтып беребиз. Кудай буйрса, аз убакыттан кийин келсеңиздер, Royal Safa'нын ушул жерде сатуу бөлүмү, мына модулдук имараттардын чатыры жабылып,
эшик терезелери коюлуп туугандар сиздер үчүн келип кофе чай ичип булар менен сүйлөшкөнгө бир жакшы шарт түзүлүп калат иншалла. Келе бересиздер. Азыр кирип көрсөтүп беребиз. Эми эсебини чыгара бериңиздер. Квадраты $150 чыгып атат. Квадраты. Сиз айта аласызбы? Эгер мен сиздерге азыр ошо Royal Safa заводун азыр иштелип жатат. Көрсөтүп берейин ичин. жүрүңүздөр. Бул жерде калыптар даярдалып жатат. Мына жак менен жүрө берели, Так. Бул биздин калыпты ташый турчу краныбыз. Бизде айтып кетирчү нерсе шаар ичине бекер жеткирүү. Шаар ичинде. Шаар ичинде бекер жеткирүү. Мынанда макет турат го. Эжеке. Бул макетти дагы мен сиздерге түшүндүрүп берсем. Кандай түшүндүрө алабыз? Кана. Биздин Так, мынандай көлөккөгө алып барып алайлы. Келиңиздер. бул калып. Так, бул жерде макеттер турат туугандар. Бул 8. Айтып бере бериң. Бул 8ге 4 калып. Кардардын каалаган терезе эшигин өзү чыгарып алат. Ошого жараша биз калыпты даярдап беребиз. 8ге 4-түн аянты 32 болот. 32 чарчы метр. 32 чарчы метр. Ал эми 7ге 3,5 метр, ал 24,5 же болбосо 25 чарчы метрди айтсак болот. Мен бир нерсени көрсөтүп кетейин. Эгерде сиз бир этаждуу үй салам десеңиз, 32 квадрат метр жана 32 квадрат метрден 90 квадрат метр үй салсак болот, себеби ортосундагы боштукту дагы биз үй катары колдонуп кетсек болот. Ортосун жөн эле монолит менен жааппы, Ооба, даяр үй даяр болуп калат ушул жерден. Терезе эшикти коюп элечи. Бул арзанга да түшөт, бат тез да бүтөт. Коридору бекерге түшүп калат окшойт анда. Балким коридор ар кандай өзүнө ылайыктап. Мисалы азыр каякта көрдүм, мынандай болгон учурда. Азыр мына сырттагы мынандай болуп тур да, мына. Мынандай болгондо орто коридор бекер түшүп калат экен да. Мунун жөнүндө шапкасы бар экен. Айта турчу нерсе бул 7ге 3,5 кетет. Бул жерден андан 1,20 ашыкча коюлат. Ошондон пайдаланып, бул жерге коридор 2,40 чыгып калат экен да бу жерде. 2,40 чыгып калат. 2,40 коридор. Коридор чыгып калат ушул жерден. Азыр мына экөө ушундай болду да. Бизде балкон катары да колдонушат. Мына көчө жактагын айтам. Офистики силердики кудду ушундай турат да азыр. Ооба, ушундай турат азыр. Алдындагы жана айбаны менен. Шапканын астыны айбан деп коет го тууганда. Ооба. Көрдүңүздөр? Козерог. Ошо эки козерог бири-бирине мындай бириккенде ортодо 1,20дан экөө 2,40 коридор пайда болуп калат экен да, ал общий квадратуранын баасына кирбейт. Туурабы? Кирбейт. Бекер түшүп калат. Бекер түшүп калат. Сонун ар биринде мындай шапкасы бар экен, көрдүңүздөр? Анан дагы бир айта кетчү нерсе, муну дагы көрсөтүп кетейин элдерге, биздин кардарларыбызга түшүнүктүү болсун. Бул жерде 5 блок бар. 5 блок. 2 кабаттуу үй. 5 блок. Бул жерден 5 блок болгондо 200 квадрат метр болуп калат. 200 квадрат метр арзанга да түшөт. Мындай кылып көрсөтүп берейин сиздерге. Мына 2 блок коюлган. Үстүнө. Мына ал 1 блок экен, а? Бул 1 блок. Бул 1 блок. 1 блок, Астычы? Алды 3 блок коюлат. Мынандайдан 1, 2, 3 катар турду, э? Катар 3 блок. Бул жер 90 квадрат метр болуп калат. 96 квадрат метр. 96 квадрат. Жакшы түшөт экен, а? Ошонун үстүнө эле 2 блокты отургузганда 2 кабаттуу особняк 196. 196 дээрлик 200 квадрат үй. Бул жерди кошкондо 200гө жеткендей үй болуп калат. Даяр үй болуп калат. Ана бул бири-биринин үстүнө мындай кое берсе боло береби мындай? Кое берсе көтөрө береби? Канча кабатка чейин койсо болот? Мисалы блокторду мындай бири-бирине 3 кабатка чейин койсок болот. Биздин жеткирүү краныбыз бир эле кабатты коюп бере алат. Калган кардар өзү кран чакырып 2 этаж коюп алса болот. Жакшы проект сонун экен, а? Тез жана арзан. Тез жана арзан. Арзан үй куруп алсаңыз болот. Үйдөн тышкары ар кандай мекемелерди деле курсак болот бул жерде. Мисалы кеңсе. Кеңсеге да ылайыктуу болот. Дүкөнчү. Дүкөн, бардык имараттарга кете берет. Боло берет, деңиз. Боло берет. Биз ошонун эскиздик проектисин дагы даярдап беребиз. Кардардын өзүнүн сунушу менен. Мага жакты да. Ушул жерде бир нерсени ойлоп калдым. Урматтуу кайрымдуу инсандар, эгер колдо мүмкүнчүлүк болсо, сиз тааныган же сиздин ичиңиз мындай
жаныңызды кейіткен маселе кимдир бирөө муктаж болсо, ушундан бирди заказ берип эле, ичи сыртын, ремонтун, обшивкаларын бүтүрүп, чатырын жаап, эшик терезесин коюп, ошол муктаж үй бүлөгө алып барып, жери болсо коюп берип койсоңуз, мындай сооп иш кылган болот экенсиз. Ооба, бул албетте абдан жакшы. Ушундан баштасак да болот экен өзүчү. Сону. Абдан жакшы демилге кылдыңыз окшойт. Келгиле. Так, мына бул 4кө канча? 8би? 4кө 8. 4кө 8. Эми дуалыны карагыла, туугандар. Мына. Дуалдын тегиздиги. Азыр эми мунун ичин обшивка кылганда, ичин ремонт кылабыз да. Ооба. Азыр эми родбонд же шпатлевка тартабыз. Сразу эле тарта береби мунага? Грунтовка берип туруп эле сразу тарта беребиз. Мунун ички отделкасын кардар өзү каалаганча кылып алат. Жылуулук каалаганча жылуулук кылса болот. Отделкасында өз каалагандай шпатлевкада тартылат. Шпатлевка тартпаса деле болот. Жылытса да болот. Краскалап жашаса деле болчу да экен да. Теп-тегиз го. Эми билбейм эми көп болсо 2 кап шпатлевка кетер, көп болсо 3 кап кетер. Шпатлевка же родбондду тартып туруп, шкурканы берип туруп туугандар. Ана краска чачтырып койсоңуздар, же обой жабыштырып койсоңуздар болду, грунтовка берип, клейден берип, теп-тегиз жакшынакай жарык үй болуп калат экен. Ана мунун электромонтаждарын кандай жасайбыз? Эми дуалдын сыртынан наружный жасалабы же мындай тешип туруп, или мына тешиктерден кабелдерди туш-тушунан розеткаларды кое турган болсок, подрозетник орнотуп, кабелди сыртынан тартабызбы же ичинен наружный тартабызбы? Желательно сыртынан тарткан оң деп айтам да. Себеби ичинен деле кардардын каалоосу менен ичинен кылсак болот, бирок ар кандай себептерден улам иштебей да калышы мүмкүн, же болбосо ар кандай мүчүлүштүктөр болуп кетет да. Ошондуктан сыртынан да кылсак болот. Бардык мүмкүнчүлүктү кылсак болот да. Негизи ушул эле боюнча болгону жакшы экен. Кимдир бирөө ичинен эле, жөн эле дуалдын сыртынан, үйдүн ичинен кабель канал коюп туруп эле, кабель канал аркылуу деле тартып алып атпайбы? Кимдир бирөөгө ошол ыңгайлуу болсо, ошентип эле электромонтаж жасап алсын. Электромонтаж өзүлөр жасап алат. Кимгедир балким кабелди бу үйдүн сыртынан деп ойлоп атам да. Үйдүн сыртынан. Туура? Үйдүн сыртынан жасап. GoPro менен үйдүн сыртынан тартса кабелдичи. Сыртынан алып кетсе да болот. Анан мисалы ушул туштан ичине розетка коюш керек болсо, бияктан келген кабель бул жерден тешилип киргизилет. Ичине подрозетник коюлат, анан розетка коюлат или күлчатыл коюлат, туура? Ооба. Кабель GoPro сыртында кала берет, эми сыртынан баары жылуулайбыз да, базальт менен, пенопласт менен. Обшивка менен кетет, обшивкада кетет да, жылуулук, андан ошондо сырткы фасад ичинде калып калат. Ичинде калып калат. Мунун сыртын эмне менен жылуулаш керек? Жылуулаш керекпи өзү? Жылууласа да болот, бирок негизи жылуулаш керек. Жылуулаш керек. Цемент болуп атпайбы? Жайкысын салкын, кышкысын жылуулук берет. Жакын келиңиздер эле. Могу тегиздикти караңыздар, сыртында тегиздикти караңыздар. Мына. Бу тегиздикке кандай маани берип атасыздар, туугандар? Могу тегиздикти караңыздар. Көрдүңүздөр? Теп-тегиз. Вообще күзгү. Мындайча айтканда, бул калыптын листи аябай тегиз экен да? Тегиз. Мунун сыртына менимче эмне кылыш керек? Базальт менен жылууласаңыздар жакшы болот деп ойлойм. Базальт менен аябай жылуу болот. Кышында жылуу, жайында салкын. Туура? Ооба. Термос болуп калат да. Каласа пенопласт менен жылууласын. Аз көбүнчө пенопласт менен жылуулатышпайбы? Пенопласт. Эжеке, сиз эфирдесиз. Бияка турасыз. Каласа пенопласт менен жылууласын. Дагы эмне менен жылууласа болот муну? Же жылуулабай койсо деле болот. Эми жылуулабай койсо, баягы Союз убагында курулган бетондон курулган үйлөр сыяктуу эле болуп калат да. Теплый пол да койсо болот. Теплый пол, теплая стена жанагындай азыркы. Ичине. Азыркы технология боюнча көп нерсени кылса болот да. Анан эң негизгиси мен айта кетүүчү нерсем бул жерден таштанды чыкпайт. Таза курулуш деп айтсак болот да. Себеби курулуштан көптөгөн таштандылар чыгат. Ошондуктан бул таза, тез жана арзан курулуш деп айта кетчү нерсем бар. Түшүндүңүздөр, туугандар? Таза деп атат. Мисалы, эгер ушу модулдук үй курбай, кадимки кирпичтен шагалап келип төгүп, топурак алып келип төгүп, арматураны алып келип үй кура турган болсоңуз, биринчиден уста табуудан кыйналасыз. Туура? Экинчиден канчалаган курулуш таштандысы чыгат. Аны портер менен жүктөп свалкага жеткиресиз. Убаракерчилик.
Булар айтып атат, жери эле тегиз болсо, эгер бир кабат болсо, муну подушкага отургузуш керекпи же жөн эле мындай баягы свай менен эле төрт түркүккө отургузуп койсо болобу же астына обязательно фундамент куюп тегиздеш керекпи? Фундаменттин үстүнө да отургузса болот, стяжка куюп анын үстүнө да отурсак болот, свайдын үстүнө да отурсак болот. Биздин азыр жасап аткан кеңсебиз ошо свайдын үстүнө отургузулат. Ар кандай фундаменттин үстүнө отургуза беребиз. Ичине жөн эле стяжка куюп койбойсуз да? Стяжка курулат. Жөн эле. Стяжка, теплый пол. Негизи бул салмагы 30 тонна. 30 тонна. Бирөөсүнүн салмагы 30 тоннанын тегерегинде болот. Бул эми эшик терезеси ар кандай болот да. Ошого жараша ошо орточо эсеп 30 тонна деп эсептейбиз да. Бирөөсүнүн 8ге 4 болсо 30 тонна. Сиз айта аласызбы, ушул бир модулдун ичине канча арматура салынат? Буга арматураны эсептеп көрүш керек. Эсептеп көрүш керек. Баягы техникалык эмелери бар да. Эсептери бар да. Анын эсептери бар, инженерлерден сурап. Көп эле арматура салынабы өзү? Көп. Көп. Жыш арматура салынат негизи. Эмечи биринчи кабат менен экинчи кабатты кураштырганда эмне менен жөн эле алып келип үстүнө орнотуп коебу? Бири менен мындай туташтырылабы? Кантип биширейсиңер? Азыр бул үстүн связка кандай болот? Үстү көрүнүп турабы? Ошол жерге бунун астында дагы отургуза турчу эмеси бар. Ошонун үстүнө кран алып барып отургузат дагы анан ширетет. Тиги чыгып турган крючокко ошонун бири-бирине отургузуп астындагы темирди экөөнүн бири-бирине ширетет. Ширетет. Ошону бекитип берет. Түшүнүктүү. Жеткирип берүү, жанагы орнотуп, бекитип, ширетип берүү биздин компаниянын кызматы болуп калат да. Кызматы болуп калат. Адистер бар ага. Адистерибиз бар. Инженер буга негизи баягы күчтүү ширетүүчү болсо, өзү деле кылып алса болот экен. Просто фундамент тегиз суйса, ошонун үстүнө алып барып отургузуп. Эң негизгиси фундамент көтөрүш керек да. Ошо фундаментти бекем куюп, ошол блокту көтөрө турчу жана ошо фундамент эң негизги ролду ойнойт. Фундаментти ошондуктан кардарларыбызга айтабыз, фундаментти даярдап берсеңиздер, биз барып 2 саатта гана сиздин үйүңүздү коюп берип кетебиз. 2 саатта үй курулуп. 2 саатта гана коюп берип кетебиз. Так, бул жакка көңүл буруңуздар. Мекендештер, мына караңыздар. Азыркы модулдук үй ушул калыптардын ичинде курулат экен. Куюлат экен, то есть. Көрдүңүздөр? Мына бул жакта Royal Safa компаниясы өзүнүн Airbus'ун курган. Көрүп турасыздар? Бетон завод. Растворду ушул жерде өзүнүн маркасына ылайык даярдап, анан даяр болгон растворду ушул опаловка деп коебузбу? Опаловканын ичине арматура токулгандан кийин алып келип куят экенсиздер да? Ооба, бул жердин ичине. Караңыздар, келип. Көрдүңүздөрбү? Мына бул сталь. Ушунун ичине арматура токуйсуңар. Арматура бул калып деп коебуз. Калып, темир калып. Бул жерге арматураларды токуйбуз, биринчи даярдап калыпты, андан кийин цемент куюлат. Үстүнөн куюлат деме? Үстүнөн куюлат. Мына калыпты карагыла. Бул ток менен калыптын өзүндө вибрациясы бар турбайбы? Вибрациясы бар. Бул өзү кыймылдап, демек азыркы сиздердин модулдук үйүңүздөрдү ушунчалык бекем кылып берет экен да мындай. Ооба, бекем. Титиретип. Бекем кылып берет жана биздин ушул модулдук үйлөрүбүз 9 балга туруштук бере турчу үйлөр. Эң негизгиси 9 балга туруштук берет. Машалла. Сону не? Ошондуктан ишенимдүү. Бул тем более мындай коробка болуп калып атпайбы? Ооба. Коробка. Ишенимдүү. Бири-бирине связкасы дагы жакшы да. Ишенимдүү дең, Ишенимдүү. Могу эмне бул? Бул болсо парилка деп коет. Дымкана. Дымкана. Ошо бул куюлган цементти бул кургатат. 5 сааттын ичинде. Дымдайт турбайсыңар? Дымдайт. 5 саатта парилкага коюлат. 5 саат турат? Ооба, 5 саат турат. Демек, туугандар, көрдүңүздөр, мен ушундай түшүндүм. Мага аябай кызыктуу болду. Негизи баягы Кытайга барып келип жүргөндөр жакшы билет экен. Түркияда деле ушул технология бар дейт. Европада да бар экен. Өзү бул эң биринчи бул технология Германияда пайда болгон экен. Анан Германиядан башка өлкөлөргө таркап отуруп бул көбөйгөн экен да. Азыр мына Кыргызстанга жетип келди. Бетонду куюп, биринчи арматураны токугандан кийин бул калыптарыны мындайча айтканда, муну наракка түртүп, нарыгын бияка түртүп, бири-бирине мына болттор менен ширеп, таза катырып бекиткенден кийин үстүнөн бетонду куят экен. Бияктан кнопканы басканда, мына вибро моторлор иштегенде бул вибрация болот дагы, бетон дуал катуу болот экен, бекем болот, жана тыгыз болот экен. Анан куюп бүткөндөн кийин сиздер тигини үстүнө жабасыздар,
ооба дымкананы дымкананы жабабыз. кран менен эле көтөрүп Кран менен көтөрөт. үстүнө жаап коесуздар, анан пар бересиңерби? Пар берет. Мына таптым. Мына бул котельниңер бар экен да, котельний Ооба. менен пар келет турбайбы? Пара генератор менен. Пар менен кургатылат. Жакшы. Кран менен көтөрүп унаага жүктөп беребиз. Уна өз кардарынын каалаган Ушул эле кран менен? Ооба, ушул кран. Чоң кран менен деген Бул жерде эки калыптар турат, мына 8 метрлик жана 7 метрлик ушу калыптары. Азыркы сиз айткан размерлер Ооба, бул 7 метрликтер, ар жакты чоңу 8 метрликтер. Жакшы. Так, биякта арматуралар бар экен. Бул ушу бетон заводу өздөрүнүн. Анан мына бул жанагы эле пара генератор экен. Парды ушул жерде даярдап, анан ошо дымкананын ичине пар берет экен. Канча градус? Бир 100 келе градус болсо керек да, эми? 100 келе градус болот. Мына бул арматуралар ушулар менен. Ушундай жоон арматуралар салынабы? Булар. Мынанда токулат тургу, Ооба, токулган. Мына токулганын карап койгула туугандар. Келиңиздер. Так, бул кандай токулат экен эми? Мына карап коелу. Мында алып эле көрсөтөйүнчү. Сиздерге түшүнүктүү болсун. Мынакей. Сиздердин дуалыңыздар демек ылдыйкы бурчу, үстүңкү бурчтары ушундай болот экен да? Ооба, бул бурчтарына ушундай болуп токулат токулат. турчу арматуралар. Дуалдын калыңдыгы 15 деп атпайбы? Мына 15. 15тик калыңдыктагы дуалдын ылдыйкы жана үстүңкү бурчтарында мына ушундай көрүп турасыздар, арматуралар салынып токулат экен. Камыттары дагы ошого ылайык болот экен. Жакшы экен, сонун. Арматура камыттар мына өзүңүздөр көргөндөй жиш токулган. Жиш токулат экен. Ооба, бекем. Бекем? Мага жакты. Муну Баткенге, Ысык көлгө, Алайкууга, Чоң Алайга, Жети Өгүзгө кантип жүктөп кетер экенбиз, а? Бул региондорго дагы мындай завод ачыш керек го дейм. Буюрса, ош жергесине дагы Филиалдарыңар да, Роял Сафанын. Ооба, буюрса, ош жергесине дагы пландарыбыз бар. Бул эми биздин азыркы жаңы ачылып жаткан ишибиз болуп атат. Биринчи өндүрүшүбүз десек да болот. Буюрса, ошо тез кабардын жардамы менен дегендей ошо акция жүргүзүп жатабыз. Ошо акция менен келип кардарлар буйрутмаңарды берсеңиздер болот. Кудай буйрса. Негизи биз акыркы 4-5 жыл ичиндеги өзүбүздүн жасаган жумушубузду анан биз тарткан компанияларды мындай анализдедик да. Анализдесек чындыгында биз тартып элге тартуулаган өндүрүш тармактарынын дээрлик 70% азыркы термин менен айтканда болуп кетиптир. Өнүгүп кетиптир туугандар. Вообще алиги $10.000 менен баштаган өндүрүштөр бүгүн миллион долларларды айландырып атат. Мына бүгүн ушул Роял Сафандагы тартып көрсөтүп атабыз. Буюрса ар бир облус борборлоруна филиалдарын ачкан компанияга жетсин деп тилек кылабыз да. Буюрса жетебиз. Иншалла. Негизи өзгөчөлүктөрүн да айтып кетейинчи. 9 балга туруштук берет деп атайынбы? 9 балга туруштук берет жана шамалга да туруштук десем болот. Себеби бул салмагы оор болуп атпайбы? 30 тонна. Ооба, анан таза курулуш дедим. Таза курулуш, таштандысы жок деген деп айтсам болот. Арзан курулуш, тез бүтө турчу курулуш. Анан дизайн болсо, бул өзү эле дизайн болуп турат. Дизайнын биз өзүбүз да даярдап беребиз. Долбоорун чийип, визуализацияларын жасап. Ооба, өзгөчөлүктөрү ушул бизде. Анан өрт коопсуздугу да бар. Бул өрттөнбөйт да айткандай. Өрттөнбөйт, өрт коопсуздугу. Ошондуктан өзгөчөлүктөрү ушуларда. Күйбөйт, мына 4 үй турат, 5 үй турат. Бул кайсынысы күйөт азыр? Өрт кое берсең күйбөйт да. Күйбөйт андан. Кудай сактасын, өрт болсо, зато дуал боюнча турат. Дуал боюнча. Кайра дагы бир катар кырып тазалап туруп эле, жууп туруп эле кайра дагы эме кыла берет да. Эгер кокусу өрт болуп калса. Коркунучу жок. Кайра ремонт кыла берет дегендей да. Демек мындан 3 кабат имарат курса болот. 3 кабат имарат үй курса болот. Модулдук үй, көчмө үй, любой жерге алып барып коюп алса болот экен. Булардын документация тарабы кандай? Бул эми баягы Кыргыз Республикасынын курулуш агенттиги бар, курулуш нормалары бар, лицензия жагы, же болбосо эртең мындан барып 3 кабаттуу үй курсак, баягы вот эксплуатациядан өткөрө алабызбы? Ушу документация жагы кандай жүрүп атат? Албетте ар бир жооп бере алат, ар бир документация ар бир жагына жооп бере алабыз. Үй өзү курулуш жагынан да бардык нормага жооп берет.
Ошондуктан коркпой заказ кыла берсеңиздер болот. Мага жакты. Мага жакты туугандар. Муну эми көчмө үй экен, мына жеңил конструкция менен курулган үй деп эсептесе деле болобу болбойбу билбейм. Эми кран менен эле алып барып бир жерге алып барып бир 3 жыл жашап, анан жакпай калса ошол жерчи көтөрүп туруп башка жака алып барып көчүп алсаңыз боло берет экен да. Ошол эле үйдүчү. Туура? Балким Ысык көлгө коттедж катары деле алып барып ошол жерге орнотсок болот да. Эс алуучу Ысык көлгө. Эс алуучу жайга же болбосо азыр бизде тоо көп да. Тоо койнуна алып барып дагы коюп коттедж иштетсе болот. Иштетсе болот. Эмне кылса дагы жарашат экен да. Эмне кылса да жарашат. Анан тез деп атпайбы? Кээ бир жерлерге өтө тез баягы курулуш жасаш керек болот, офис ачыш керек болот, а? Кээде мисалы контейнер алып барып коюп эле анан аны офис кылып, склад кылып иштетебиз. Жок, контейнер эмес, мынаны алып барып коюңуз. Сразу эле шпатлевканы тартып эле терезесин койсо, бул офис даяр экен. Астына стяжка куя коет, болду. Туурабы? Көп каражатты талап кылбайт. Жакшы экен да. Кимдир бирөө келип сразу эле мага 5 өнү деген болсо, бир күндө канчалык уя алат экенсиздер эми? Бир катар ушу 4 калыпка куюп 5-6 он чыгара аласыздар. 5-6-ны даярдап бере алабыз. 5-6-ны даярса чыгат. Жакшы экен. Дарегини дагы бир жолу түшүндүрүп өтөйүн, урматтуу мекендештер. Бул Бишкек шаарында, объезднойдун боюнда, тагыраагы объездной менен юбилейная же пригородныйдын кесилиши болуп калат. Жолдун эле боюнда келсеңиздер, жолдун боюнда ошо модулдук үйлөрдүн турганын көрөсүздөр. Мен анда жыйынтыктайм. Салтанат эжеке, сизге ыраазычылык билдирем. Дагы буюрса кеңсеңиздерден, анан мына офисиңиздер бүтсө, дагы бир жолугушарбыз. Бул жерде үйлөрдү куюу процессинде дагы бир келип көрөрбүз. Буюрса, ооба. Буюрса, сиздер менен баягы тыгыз байланышта болуп турабыз. Биз экранга Royal Safa'нын сатуу бөлүмүнүн телефон номерларын жазып койдук. Биздин жазып койгон телефон номерларга биздин атыбыздан чыгыңыздар. Тез кабардын атынан, Пайпайдын атынан чыга бересиздер. Сатуу бөлүмүнүн кызматкерлери жооп берет, буюрса. Анан баягы арзандатуу акциясын айтып өттү. Ар бир блоктон $300 скидкасы бар. Мен анда жыйынтыктайм. Сизге ыраазычылык. Сиздерге да бар болуңуз, аман болуңуз. Ылайым Кыргызстаныбыздын эгемендүүлүгү, өндүрүшү, өсүп өркүндөшү түбөлүк болсун. Бар бололу, аман бололу. Мына ушул Royal Safa'нын блок бетон үйлөрү, көчмө үйлөрү баарыбызга куттуу болсун. Алалы үйлөрдү куруп жашайлы. Көрүшкөнчө. Ассаламу алейкум.